Өлкөдө бүгүн 25 августка коронавирус дагы 229 адамдан аныкталды. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штаб билдирет. Ал эми бир суткада 444 адам илдеттен сакайып чыккан. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен өлкө боюнча 4 бейтап каза болгону дагы маалымдалды. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 1260 бейтап, амбулатордук түрдө 1794 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 174576 адам илдет жуктурган. Алардын ичинен 167590 киши айыгып чыкса, 2498 адам каза болду. COVID-19 коронавирустук инфекциясына каршы 25954 адам бир суткада эмдөөдөн өткөнүн республикалык штаб маалымдады. Маалыматка ылайык, анын ичинен 7884 адам вакцинанын биринчи дозасын, 18070 жаран экинчи дозасын алды. Өлкө боюнча жалпы 649189 адам вакцинанын биринчи компоненти менен, ал эми 387969 жаран экинчи компоненти менен эмделди. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева көз карандысыз журналисттер Али Токтоконов менен Мерим Сырдыбаеванын материалында айтылган ПЦР тесттен өтүү тууралуу жасалма тастыктамаларды берүү фактылары боюнча ыкчам кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу Министрлер Кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Бакашева мындай мыйзам бузууларга жол берилбестигин эске салып, Ички иштер министрлигине журналисттердин иликтөөсүндө көрсөтүлгөн фактылар боюнча белгиленген тартипте териштирүүнү баштоону тапшырды. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигине бир жуманын ичинде мыйзам бузуулардын фактыларын изилдеп чыгуу, анын жыйынтыгы боюнча жеке менчик лабораториялардын ишин Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык кароо тапшырылды. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматына материалдарда көрсөтүлгөн фактылар боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүү жана мындай мыйзам бузуулардын алдын алуу чараларын көрүү тапшырылды. Ош облусунда даянсыз жоголгон адамдардын саны өскөн. Ушул жылдын 7 айында 68 чоң адамдар жоголсо, алардын 34-ү табылган. Былтыркы жылы болсо 57 жаран жайынсыз жоголуп, алардын 32-си табылды. Өзгөн райондук ички иштер бөлүмү даянсыз жоголгон 1955 жылы туулган Өзгөн районунун Куршап айылынын тургуну Жакыпова Пашаканды табууга көмөктөшүүнү суранууда. Ал 2022 жылдын 28 июнь күнү болжол менен саат 14 чамаларында жашап жаткан үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайрылып келген эмес. Белгилери бою 150-155 сантиметр, ак жүздүү, дене түзүлүшү арык, кашы көзү кара, чачы узун кара түстө. Ош облусунун Өзгөн районунун Куршап айылынын тургуну 1955 жылы туулган Жакыпова Пашакан аттуу жаран 2021 жылдын 28 июнь күнү өзүнүн ушу Куршап айылында жашап жаткан үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайра үйүнө келген эмес. Эгерде кандайдыр бир маалыматтар же көргөндөр болгон болсо, Ош облустук ички иштер башкармалыгына маалымат берип коюңузду суранабыз. Жакыпова Пашаканды көргөндөр же кандайдыр бир маалымат болсо төмөнкү телефондорго кайрылып коюуну суранышат. 0555-20-77-76 0504-44-55-41. Бишкек шаардык сотунда жыйын болуп, анда Кыргыз Республикасынын мурдагы премьер-министри Темир Сариевдин иши каралды. Соттун басма сөз кызматынан билдиргендей, анын жактоочусу башкаргоо чарасын өзгөртүүнү өтүнгөн. Бирок соттук коллегия ишти карап, жактоочунун арызын канааттандырган жок. Сариевди УКМКнын убактылуу кармоочу жайында кармоо улантылат. Эске салсак, УКМКнын тергөө иш аракеттеринин жыйынтыгына жана 2021 жылдын 3 августундагы иште алынган далилдерге таянып, тергөө өлкөнүн мурдагы премьер-министри Темир Сариевди УКМКнын убактылуу кармоочу жайында 2 айга камак алуу чечимин кабыл алган. Тергөө учурунда Сариев экономика министри жана мамлекеттик комиссиянын төрагасы болуп туруп, кум төргөнүнүн ишиндеги экологиялык зыяндын суммасын 1 миллиард сомго азайткан. Натыйжада мамлекетке чоң зыян келтирилген. Ош облусунун Өзгөн районунун Жылалы айылдык өкмөтүнүн жашоочулары маалымат жыйынында мурунку айыл өкмөт башчы Рыспай Абдуллаевдин мыйзамсыз иштерин айтып чыгышты. Жергиликтүүлөр мурунку айыл өкмөт башчы жер алып берем деп акчасын алып, бирок жер берген эмес дешүүдө. Шайырбо Абитахунунун айтуусунда ушул тапта 40 ашуун үй бүлө өздөрүнө тиешелүү болгон жерлерин ала албай, алардын айрымдарынын атына чек берилип, башка жактан келген жарандарга сатылып кеткен дешүүдө. 26 гектар трансформацияланган жер бар экендигин айтышып, бирок ал жерлерде жалаңган акчасы бар алар сатып алгандыгына нааразы болушууда. 100 миңден деп сатышты. Биз эми 100 миңден окшойт, өкмөт нарк окшойт деп биз бердик. Бергенден кийин бизге булар эме кылбады, чек бербеди. Мен ушу бир чек алдым 100 миңге. Кийин балам берген экен.
60 000 берген экен 60 000 кечек бербеди. Мынакей токтому жүрөт жанымда. Бир үйдөн канча чек алгандарды тактырып жалланба депутаттар, мурунку депутат болуп шайлангандар. Бирден эмес 4-төн аялына башка турмушка чыгып кеткен кыздарына паспортун атынан алып туруп, уже айыл өкмөтү өздөрү сатып, айыл жер ошол айыл өкмөтү менен төрага эң кәмінде ошо жер ошолордон чыгат. Ошолорду бизге тактап берсин. Ошолорго комиссия жүрүп ошону каралсын деген ниетибиз бизде. Биз ошо мен аялымын атынан жазылып, катар спектакл 33 спектакл Кошалиева Гүзина деп чек жазылып жүрөт да. Барып кирсем колуман келгенин кылып ал. Кыскасы ошо чек тыр чыккан болсо менден сага менден сага подарка деп эми мындайча айтканда бетирмачылык кылат да. Анан ошону колуман келишинче аракет кылтам. Мен өзү бирок чек алам деп кирген эмесмин, бирок спектакл жазылып калыптыр ошо дейш. Аялым атынанчы жазылган. Ошон үчүн мен алам кылып, эмне себептен аялым атынан берилип калат? Биз кирген эмеспиз да, ошон үчүн жүрөбүз да. Ошого окшоп мага окшогондордун канчалаган адамдардын бейбачаларды кыйналып жүрүшөт да элдечи. Ош шаарында таштандыларды кайра иштетүүчү завод куруу пландаштырылды. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Ош шаарынын мэрдин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов, Түндүк Кипрдин экономика жана энергетика боюнча вице-премьер-министри Эрхан Арлыга жана Биотренд энергия компаниясынын президенти Илхан Доган баштаган түркиялык делегация менен жолукту. Жолугушуунун алкагында Ош шаарында инвестицияларды тартуу, эки тараптуу кызматташуу тууралуу сөз болду. Шаар башчысынын милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов учурда көйгөйлүү маселелерди приоритеттүү багытка таралып, чечүү жолдору инвесторлорду жана адистерди тартып жатканын билдирди. Ал эми Биотренд энергия компаниясынын адистери Ош шаарында жайгашкан таштанды полигонуна барып, жеринен көрүп келишти. Бир айдын ичинде завод куруу долбоорунун келишими даярдалып, бир айдан 6 ай аралыгында толук иштөө мүмкүнчүлүгү жаралат деп билдиришти. Жолугушуу Ош шаарындагы таштандыларды кайра иштетүүчү заводду долбоорлоо жана куруу, инвестициялык долбоорун ишке ашыруу боюнча меморандумга кол коюу менен жыйынтыкталды. Документке Алмаз Мамбетов жана Биотренд энергия түрк компаниясынын президенти Илхан Доган кол коюшту. Жалал Абад облусунун Ноокен районуна караштуу Кочкур Ата шаарында Ноокен мистенин мекени эл аралык фестивалы өтөт. Бул тууралуу айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, көргөзмө Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата уюштурулууда. Үстүбүздөгү жылдын 28 августунда өтчү иш чарага Иран, Түркия, Өзбекстан, Казакстан жана Россия мамлекеттеринин өкүлдөрү катышат. Эл аралык көргөзмөнүн негизги максаттарынын бири ата мекендик продукцияны чет мамлекетке кымбат баада сатып, бизнес жаатында дыйкандарга колдоо көрсөтүү жана инвесторлорду тартуу деп айтылат министрликтин билдирүүсүндө. Кыргызстандын курама командасы Токиодогу 16-чы паралимпиада оюндарынын ачылыш аземине катышты. Бул тууралуу спорттун олимпиадалык эмес түрү боюнча дирекциясынын маалымат кызматы билдирди. Паралимпиада оюндарына Кыргызстандын атынан пара жеңил атлетика боюнча Тагыраг ядро ыргытуу боюнча Арстанбек Базаркулов жана азиз спортчулар арасында пара дзюдо боюнча Хайтхон Хусан кызы катышат. Арстанбек Базаркулов 4 сентябрда Бишкек убактысы боюнча саат 12:35 ал эми Хайтхон Хусан кызы 28 августта Бишкек убактысы боюнча саат 13:30 күчүн сынайт. Өзбекстандын көк бөрү боюнча курама командасы Кыргызстандын президентинин кубогу үчүн эл аралык мелдешке катышуу максатында Бишкекке келди. Бул тууралуу Кыргызстандын көк бөрү федерациясынан билдиришти. Билдирүүдө айтылгандай, 24 августта Манас эл аралык аэропортуна Өзбекстандын Улок Кубкари федерациясынын башкы катчысы Равшан Ахмадовдун жетекчилиги алдында көк бөрү боюнча Өзбекстандын курама командасы учуп келди. Спортчулар 26-31 август күндөрү Чолпон Ата ат майданында өтө турган көк бөрү боюнча эл аралык мелдешке катышат. Белгилей кетсек, мелдеш өлкө эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата өткөрүлүүдө. Аял затынын билим алуусуна, иш менен камсыз болушуна, ой максаттарын ишке ашырууга көмөк көрсөтүп келген аялдар конгресси салтты бузбастан дагы да коомдогу жумушсуз аялдарга багыт берүү максатында окуу тигүү борборун ачты. Иш чара Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына жана Шанхай кызматташтык уюмунун 20 жылдыгына карата өткөрүлдү. Ачылыш аземге Кыргыз Республикасынын аялдар конгрессинин мүчөлөрү жана Кытай Эл Республикасынын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Дудевен катышып сөз сүйлөдү. Учебного швейного центра.
от имени посольства Китайской Народной Республики в Кыргызской Республике и от себя лично выражаю горячее поздравление и теплые пожелания этому центру. Кыргыз Республикасынын аялдар конгресси тарабынан түзүлгөн окуу тигүү борборуна жалпысынан 80 айым катталган. 40 айым иштөө үчүн жерин орношсо, 40 айымы башка тигүү секторунун жумуш орду менен камсыз болгон. Азыркы тапта аялдар конгрессинин 77 долбоору ишке ашып жатат, дейт өз сөзүндө. Кыргыз Республикасынын аялдар конгрессинин президенти Замира Акбагышева. Кыргызстандын өнөр жайын өнүктүрүүгө салым кошу жана колдон келсе ошо Кыргызстанга биздин жаштарды алып калууда. Мына ковид бүткөндөн кийин эле канча биздин кыз келиндер Россияга кетип калды. Россиядан иштейли, Россиядан акча табалы, үй бүлөлү, үй бүлөнү багалы деп атат. Бирок бул Кыргызстанда дагы биз ошо мүмкүнчүлүк таап өнүктүрүшүбүз керек да. Биринчи максат билимдүү аялды кылыш керек. Билимдүү аял балдарга билим бере алат, билимдүү аял өнүктүрө алат, билимдүү аял көп жакшы иштерди жасай алат. Жалпы Кыргызстан өнүктүрө алат да билимдүү аял. Бул 77-чи долбоор болуп атат. 28 жылдан бери бул 77-чи долбоорду биз өнүктүрүп аткан мезгил. Аял заты үчүн тикмечиликти үйрөнүп алуу эң мыкты мүмкүнчүлүк, дейт тигүү борборунан билим алып жаткандардын бири Айнура Жарманбетова. Ал бала кезинен кызыгып, бирок мүмкүнчүлүк болбой келгенин айтат. Азыр ал 3 баланын энеси. С нуля окудук, машинаны кандай кылып жибин тагыш керек, кандай кылып тийиш керек, бүт барсын үйрөттү 8 күндө. Чын айтканда мен ойлогон эмесмин, үйрөнүп кетем деп. Үйрөнүп кеттим, аябай. Негизи аял кишиге аябай керектүү нерсе экен. Биринчи эле күнү уже сумка тиктик, анан кийин эле уже киндер тик баштадык. Ошо ыраазычылык билдирем, ушу көп көп эжелер берди, көп эжелердин жумушу жок болчу, ошо ушул жерде калып калдык, ошо дайнешим ушу буюрса иштейли деген эмеде ниеттебиз ушу. Кыргыз Республикасынын аялдар конгресси бардык тармактарда аялдарды колдогон. 1993 жылы түзүлгөн алдыңкы улуттук коомдук уюм. 28 жылдык ишмердүүлүгүндө 76 долбоорду ишке ашырган. 2005 жылы дүйнөлүк аялдардын бизнес инкубациясынын лидери болгон. Улуттук ММА жана панкратион федерациясынын ИМАФ түрү боюнча 21-22 август күндөрү 6-чы жолку республиканын биринчилиги болуп өттү. Ал эми 24 август күнү Өзбекстан жана Кыргызстандын спорт чеберлери күч сынашары маалым болду. Спорттук мелдешке жеринде күбө болуш үчүн ИМАФ федерациясынын дүйнөлүк президенти Керрик Браун келген. Ал атайын уюштурулган маалымат жыйынга да келип, журналисттердин суроолоруна жооп берди. Кыргызстанга алгачкы ирет келдим. Бул жактагы спортчулардын деңгээлине жакшы баа берсе болот. Албетте кубанычтуу көрүнүш. Анткени бул спорттун түрү бул жакта да өнүгүп жатыптыр. Мындан ары да уюштуруучуларга ийгилик каалайм. Кыргыз Республикасынын жана Өзбек Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата өткөрүлчү спорттук мелдешке Өзбекстандан 20 чукул мушкер келген. Аларга атаандаш катары кыргыз спортчулары гана чыгат. Жеңүүчүлөрү кийинки баскычка өтөөрү дагы маалымдалды. Это между двумя странами первый. Мелдеш эки өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгынын алкагында өткөрүлөт. 15 таймаш уюштурулат. Жеңүүчүлөр кийинки беттештерге жолдом алат жана атайын медалдар менен сыйланат. Кошумчаласак, маалымат жыйынын жүрүшүндө ИМАФ федерациясынын президенти Керрик Браун президент Садыр Жапаров менен да жолугушуусу күтүлүп жатканы маалымдалды. Бакытбек Босунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.